Өкмөттүн акселераторлор программасынын жыйынтыктарын талкуулоо боюнча жыйында министрлер кабинетинин төрагасы Кылбек Жапаров мамлекеттик кызматкерлер учурдан пайдаланып жеке жактардын активдерин ыктыярдуу легалдаштыруу жана мунапыс берүү жөнүндө мыйзамды колдонууну сунуштады. Жыйынга бир катар министрлер жана мекемелердин жетекчилери, орун басарлары катышты. Эске салсак, мыйзам 9-июлдан тартып күчүнө кирди. Буга чейин президент Садыр Жапаров да 2020-жылы экономикалык амнистия жарыялаган. Азыр дагы мүмкүнчүлүк берилип жатат. Я предлагаю вам всем воспользоваться последней амнистией. Третье – это уплата налога. Заплати налоги, спи спокойно, езжай обучаться куда хочешь. Мен акыркы мунапысты колдонууну сунуштайм. Салыкты төгүп тынчуктап кайда кааласаң билим алсаң болот. Ата эне эч кимде маселе болбойт. Ошондо биз $500 айлык алып жатып, Гарвардда окуган уулуңа эмне себептен жылына $58,000 төлөп атасың деп сурабайбыз. Андыктан кирешесин алдын ала декларациялап, мунапысты пайдаланып, Кыргызстандын жыргалчылыгы үчүн иштей башташ керек.